Сокулук районуна караган Жаңыжер айылында адам өлүмү менен аяктаган мушташ боюнча дагы 6 адам кармалды. Алардын баары тең Жаңыжер айылынын тургундары. Эсиңизде болсо 22 сентябрда Жаңыжер айылында мушташ маалында атылган октон 69 жаштагы адам каза тапкан. Ок тийген дагы бир 37 жаштагы киши ооруканага түшкөн. Окуя боюнча 100 ашык адам суралды. Адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Жаңыжер, Восток жана Нижний Восток айылдарында 11 үй тинтүүгө алынды. Жыйынтыгында уюлдук телефондор, курал-жарак, баңгиза жана башка тыюу салынган буюмдар алынган. Табылган буюмдардын баары далил катары алынды, тиешелүү экспертиза дайындалды.